Азыр болсо бизге келип калган коногубуз менен тааныштырууга ашыгып турган чагыбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизде таң шоуда баарыбыз билген, баарыбыз жакшы көргөн кыргыздын таланттуу кыздарынын бири Минюра Рахимжанова конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келиңиз. Алгач катты жазган ырча эмеспи? Маанайыңыз жакшыбы? Сонун, беш. Кандай жаңылыктар болуп атат сизде? Менде жаңылыктар жакшы. Жаңы ыр жаздыруудамын азыркы учурда. «Апама» деп аталат. Андан тышкары дагы эмне жаңылыктар? Чыгармачылыкта жакшы эле жаңылыктар. Региондорго өзүмдүн чыгармачылык кечелеримди берүүдөмүн. Дагы эмне? Өткөн жылы Тил үйрөнүп атам. Кайсы тилде? Англис тилин. Англис тили эң сонун. Сиз өткөн жылы Арменияга барып, жакшы бир ийгилик багындырып келдиңиз эле да. Армянча ыр ырдап, ошол жактан бизге эфирге эле келип ырдап кеткенсиздер. Быйыл чет өлкөгө чыгып, фестивалдарга катышуу планда барбы негизи? Негизи конкурстардын көбү жазында болуп калат. Анан билбейм, эгерде жакшы сунуштар келсе, жакшы күчтүү конкурстар болсо, анда барабыз. Азырынча конкурстар белгисиз. Сиздин пикириңиз боюнча, мындай ушул конкурстар деп атабыз жана кыргыздын эстрадасы деп атабыз да, эстрада сахнасы, суроо мындай болмокчу: конкурстарга чыгып жүргөн ырчылар Кыргызстанда популярдуу боло алабы? Же болбосо өткөндө ошо шоу бизнес жаңылыктарында Кайрат Примбердиев айткан экен да: «Мен бул жактагы жергиликтүү сынактарга катышкым жок, себеби бул жакта калыстык жок», — деп. Ушул сөзгө кандай көз караштасыз? Мен дагы бул жакта катышып көргөм, бир эмес, үч төрт жолу катышкам. Бирок чынын айтканда, туура айтылган сөз, бул жактан мен эч кандай орун алган эмесмин. Эми мындай симпатия деп коет, ошондой эле нерселерди, призовой негизинде болуп калат дейсиз. орундарды беришкен, бирок орун алган эмесмин мен. Анан бирок чет өлкөдөн жакшы таланттуулар чет өлкөдөн алып келип атышат. Туура, жана алардын катарын сиз дагы толуктайсыз. Негизи биз көпчүлүк чыгармачыл инсандар келгенде биз суроону узатабыз: таңыңыз кандай башталат? Жана кечинде той топур, кандайдыр бир кечелер болот, анан күндүз укташат экен. Ал эми Минюра Рахимжанова эртең менен кантип ойгонот жана Иш графиги. канчада ойгоносуз, деги эле иш күнүңүз кандай болот? Эртең менен мен баардык эле адамдардай эле туруп, бети колумду жууп, анан кофе ичем. Эң биринчи эле тамактанам, туура тамактанам, бир стакан суу ичем. Анан кийин суудан кийин кофеге өтөм. Кофеден кийин анан ошол эле, мисалы, каша болобу же болбосо сыр, нан ичип, тамактанып, курсагымды тойдуруп, анан окууга барам. Окуудан тышкары башка иштерим да бар, жаңы эле айтып кеттим, тил үйрөнүп атам деп, ошол курстарга барам. Анан чыгармачылыкта толтура жумуштар, алардын баарын азыр айтсам, убакыт өтүп кетет. Туура айтасыз. Жана биздин бүгүнкү темабыз негизи айдоо эрежеси тууралуу кеп кылып атабыз. Сизди билишибизче, сиз рульда жүрөсүз. Канча жылдан бери рульдасыз? Бир жыл боло элек, бирок мен жайында 3 ай токтотпостон жакшы окудум. Байкем да өзү механик айдайт айылдан, ошол байкем дагы чоң жардам берди. Азыр эми жакшы, эми азыр меники автомат да, жакшы эле айдап калдым. Жеңилирээк э кыйла. Бир жылда көп обгондордо көп обгон кылам деп койбойм. Мына баягы МАИ кызматкерлерин ах деп атса керек да. Автоунааңыз маркасын сурабай эле коелу. Чоң көлөмдү жакшы көрөсүзбү же мындай кичирээк, малолитражка, тыпырайган машина? Эми айымдарга ылайыктуу. Обгондорго чыкканга жараша бир эки жарымдан көбүрөөк окшойт кубатурасы, мындай мотордун көлөмү. Балким, билбейм. Жок, ал жөнүндө көп эметпейт негизи. Капоттун астына кирип Ал жагын мен билбейт экенмин. Капоттун астына кирип алектенесизби? Жок. Мен кирбейм, менин досторум же болбосо байкем кирет. Карап беришет. Же атам кирет. Эң сонун. Биз болсо мындай кылалы азыр: сиз өзүңүздүн машинеңизди антсе дагы көп карабасаңыз дагы, жаным деп экилетип болушуңуз керек. Анан ушул дал ушундай аталыштагы чыгарманы да дайындап келген экенсиз. Келиңиздер, жалпы телекөрүүчүлөргө биз мына ушундай музыкалык чыгарманы тартуулайбыз. Азыр болсо Эркин жана Канышай өзүнүн мындай кызмат ордун, нөөмөтүн дейлиби, кийинки эфирлерге, кийинки кесиптештерибизге тапшырабыз. Туура, жана бүгүнкү иш күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн демекчибиз. Биздин программабызды азыр Минюра Рахимжанова жыйынтыктайт. Ушу менен коштошобуз, достор. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Биз сиздерди сүйөбүз го, билесиз, мындай. Менин жаным, сезимим сага гана, hey, көңүл оюм дайыма, дайыма сен менен. Жаным, жаным, музыканын коштосунда, hey, мен ырымды сезимге гана ырдай берем, кайра ырдай берем. Сагынып барамын жолуңду тосуп мен, ачыгын айта албайм, ырыма кош мен. Эй, сагынып барамын, сагынып барамын, жаным, жолуңду тосуп мен, ачыгын айта албайм, айта албайм, ырыма кош мен. Ой, менин жаным, сезимим сага гана, hey, көңүл оюм дайыма, дайыма сен менен. Жаным, жаным, сезимимди мен гана, hey, мен ырымды сезимге кайра ырдай берем, кайра ырдай берем, кайра ырдай берем. Шок кызмын ушундай, карачы.